2008 жылы чыгарылган Ланос. Азыр алды но бала. Канчага алдың? 190? 192 миңге ушул Ланос. Ассалому алейкум, достор, кутмандуу күнүңүздөр менен! Үсөн байкенин каналына катталып коюңуздар. Универ KG каналы сиздер үчүн ар түрдүү багыттагы кызматын көрсөтүп жаткан учуру. Чындыгында актив дагы жогору, живой катталуучулар бар. Бул тарапка сиздер көптөгөн рекламаңыздарды берсеңиздер болот жана өзүңүздөр катталып, ушул жактан керектүү буюмдарды сиздер дагы алсаңыздар болот. Машина болобу, айыл чарба иштери болобу жана өзүңүздөрдүн бир нерселериңиздерди алып кайра сатканга сиздерге көмөктөшкөнгө ушул каналды сиздерге сунуштайм. Баарыңыздарга ийгилик! Туугандар, Кочкор Атадан келген Тауып Абдибайт акенин сиздер үчүн ден соолугуңуздарга кам көрө турган жакшы бир дарысын сиздерге сунуштамакмын. Андыктан өзүнө сөз берсем. Туугандар, мына чөптүн тамырларынан жасалган табигый дары. Бул сыноодон өткөн. Балалуу болбогондор, эркек алсыздыктар, геморрой, анан буттары муздагандарга ушу табигый чөптүн тамырларынан жасалган дары. Дагы бул балалуу болбогондор да көп, өздөрү келип айтып кетишти. Бул 10 жылдан бери сатылып жатат. Бул ошол кайтарат простатитти, геморройду, буттары муздагандарды. Анын үстүнө бүгүн арзаныраак кылып беребиз. Ошон үчүн кимге керек болсо, кайрылыңыздар, ушул телефон номерин көрөсүздөр. Туугандар, экрандагы номерларга байланышка чыгабыз. Чындыгында бул тауыптун жасаган, көптөн жасалган мындай простатит, геморрой, суук өткөндөргө, путу муздагандарга өтө пайдалуу экен. Буга чейин канчалаган адамдар бул кишиге келип жаткан кез экен. Андыктан шашылабыз, туугандар. Мына, туугандар, элдер келип эле алышып жатышат ушул жерден. Машина базарга бүгүн келиптир Кочкор Атадан. Элдер ушинтип эле алышып атат. Суук өткөнгө, геморройго жана пут муздагандарга, муундары муздагандарга, эң кызыктуу жерлери жана балалуу болбой жүргөндөргө дагы өтө пайдалуу. Бүгүнкү күндө бул 300 сомдон сатылууда. Буга чейин 500дөн сатып жаткан кез экен. Мына, туугандар, элдер келип, кызыгып алып жаткан кези. Экрандагы номерларга байланышка чыгабыз: 502 менен 31 53 53. Кааласаңыздар, өзүнө деле же болбосо WhatsAppка жазып же так маалыматты жакыныраактан билип алсаңыздар болот. Мындай кылбаң, кош, кош, кош. 99-жылы чыгарылган кызыл цветте Матиз баа болуп атат. 111 000 берип атат ушугачы. Жылбы нарт бер, ака. Мен деле издейм, жете элем, братан, билесиз го. Кошчу, кошчу. Дагы кошчу. Эми мындай бердиңизби? Кошосуң. 111 000, дагы 1000 сом кошулду. 110 берип атат эле, 1000 сом кошту. 111 000ге ушул 99-жылы чыгарылган Матиз соода болуп атат. Ички абалын көрсөтсөм сиздерге, мына ички абалы. Ака. Коштура, коштура, коштура. Ой, эми бул. Мына жерде 2014 жылы чыгарылган 08 объемдо Лабо соода болуп жатат. Ээси 410 миң деп жатат. Бул жерде алармандар 400 миңден кылышып жатат. Кана, көрөбүз. Кең ака. Келдиңизби? Сен пышта кошпай эми сен. Бүттү томолокко. Жок. Томолокко болсо бар экен. Жок. Суду бу. Пышты ошого. Эси экинчи болду. Распы? Томолокко. Томолокко. Пышты. Канчага кетти? 400 миң. 410 миңге соода болду. 410 миң кеми бар деп, азыр 400 миңге сатылды ушул. 2014 жылы чыгарылган. 2018, 2.5 объем. 910 расход деп жазып коюптур, механика. 554 менен 17 01 12. Ээсинин айтышы боюнча, вложение жок. Ички салондоруна көз салабыз, мына ички салонуна. Пробег канча? Пробеги 330. Мына алдыңкы, артыңкы баллондору жаңы койдуруп коюптур. Мына өзүңөр көргөндөй. Эми баасына келе турган болсок, баасы канча? 1 миллион 150 миң сом. 1 миллион 150 миң. 150 алып эле койбойсуңбу? 1 миллион эле деп койбойсуңбу? А? 1 миллион акчасы. Мына бул 2018 жылы чыгарылган Porter 2, бул деле миллион экен акчасы. 2.5 объемдо, чыгарылган жылы 2018. 556 менен 65 30 70. Акчасы 1 миллион деп атат. Автомат коробка. Porter 2 сатыкка чыкты. Жылы канча? 19. 2019 Porter 2, булар автомат эмес. Мындай тонировкасы менен коюп коюптур. Эгерде сүйлөшө турган болсоңуздар, буларды алып салабыз дейт. Биз алып берип, номер дагы даяр кылып беребиз дейт. Ички салонуна маани беребиз азыр. Сырткы жагын көрсөтсөм, алдыңкы, артыңкы дөңгөлөктөрү талапка жооп бериштүү. Мына арты. Ички салону мынакей, туугандар, типтроник ички салон аябай сонун, баардыгыбызга насип кылсын ушундайчы. Машаллах, мынакей. Пробеги канча, тууган? 240 миң. 240 миң. Свежий перегон, жакында алып келдик дейт.